Илим жана зикир. Илим 19. Абу Хурайра радиаллаху анху бир жолу Мадинанын базарынан өтүп баратып, элди көрүп токтоло кетти. «Эй, базар туугандары, эмне силерди алсыз кылып жатат?» – деп суроо салды. Алар: «О, Абу Хурайра, эмне болду?» – дешти. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мурасы таратылып жатат, а силер мында олтурасыңар. Силер да барып өз тиешеңерди, үлүшүңөрдү алсаңар болбойбу?» – деди. Адамдар: «Кайсы жерде?» – деп сурашты. «Мечитте», – деп жооп берди. Адамдар чуркаган бойдон мечитке жөнөштү. А Абу Хурайра радиаллаху анху алардын кайтып келишин күтүп калды. Келишкенде Абу Хурайра радиаллаху анху: «Силерге эмне болду?» – деди. Алар: «Эй, Абу Хурайра, мечитке бардык, ичине кирдик, бирок таркатылып жаткан эч нерсени көрбөдүк», – дешти. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Эмне, мечиттен эч кимди көрбөдүңөрбү?» – деп сурады. Алар: «Жок, көрдүк. Кээ бир адамдар намаз окуп, бир тобу Куран окуп, дагы бирлери адал менен арам жөнүндө сүйлөшүп отурушуптур», – деди. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Өкүнүчкө баткырлар, ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мурасы», – деди. Абу Хурайра радиаллаху анху бир жолу Мадинанын базарынан өтүп баратып, элди көрүп токтоло кетти. «Эй, базар туугандары, эмне силерди алсыз кылып жатат?» – деп суроо салды. Алар: «О, Абу Хурайра, эмне болду?» – дешти. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мурасы таратылып жатат, а силер мында олтурасыңар. Силер да барып өз тиешеңерди, үлүшүңөрдү алсаңар болбойбу?» – деди. Адамдар: «Кайсы жерде?» – деп сурашты. «Мечитте», – деп жооп берди. Адамдар чуркаган бойдон мечитке жөнөштү. А Абу Хурайра радиаллаху анху алардын кайтып келишин күтүп калды. Келишкенде Абу Хурайра радиаллаху анху: «Силерге эмне болду?» – деди. Алар: «Эй, Абу Хурайра, мечитке бардык, ичине кирдик, бирок таркатылып жаткан эч нерсени көрбөдүк», – дешти. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Эмне, мечиттен эч кимди көрбөдүңөрбү?» – деп сурады. Алар: «Жок, көрдүк. Кээ бир адамдар намаз окуп, бир тобу Куран окуп, дагы бирлери адал менен арам жөнүндө сүйлөшүп отурушуптур», – деди. Абу Хурайра радиаллаху анху: «Өкүнүчкө баткырлар, ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мурасы», – деди. Табарони, Мажмауз Заваид.